Кызыл Аскердин ылдый тарабынан, тагыраак адреси Месароша 94 дарегинен сатууга ушундай эки бөлмөлүү, жалпы аянты 40 метр квадрат болгон үйүбүз сатыкка чыкты. Баасын ээси 57 000 доллар деп коюп атат. Бирок ушул квартирага караштуу двордун алдында гаражы дагы бар экен. Ошо гаражы, ага кошулуп ушул үйдүн баасы 57 000 доллар деп коюлуп атат. Эгер сиз каалап, жок, мага гараждын кереги жок десеңиз дагы, соодалашуу, сүйлөшүү болот, ээси менен түзмө түз байланыша бересиздер. Сатылуучу үйгө келүү үчүн бул Месароша көчөсү. Бул жагынан Чүй тарап менен деле келсеңиздер болот, бери көздөй бир 800 метрдей. Бул жагы Профсоюзная көчөсү менен деле бир 800-700 метрдей келесиздер. Ушул көчө болот. Ориентирди бул Нурус дүкөнүн алсаңыздар болот. Ушул көчө менен жүрө берсеңиздер, тигил учу көрүнүп турган үй, Месароша 98 дареги, сатылуучу квартирабыз ошол жерде жайгашкан. Өзүңүздөр көрүп тургандай, биздин сатылуучу квартиранын үйүнүн алдындагы двор ушундай бактары бар. Машиналарыңыздар үчүн деле кенен орундуктар. Притом ушундай жайдын ысык күнүндө машинаңыздар көлөкөдө турат, кенен, баардыгы бар. Бир подъездге кирип баратканда эшиктери ушундай чип ключтар менен гана ачылат, коопсуздук жактан эч кандай суроо болбойт. Бул үйүбүз жайгашкан жерде ошондой эле балдар үчүн атайын ойноо аянтчалары дагы бар. Башында сиздерге айтып кеткендей, үй ээсинин, квартира ээсинин караган гараж мына ушул болуп эсептелет. Бул жака деле машинаңыздар болсо машинаңыздарды, болбосо өзүңүздөргө керектүү бир буюмдарыңыздарды коюп коюучу сонун орундук. Эшиктен кирип келгенибизде эле ушундай бут чечмей, орусча айтканда, прихожкабыз жайгашкан. Ушул прихожкадан эле биз сразу солго кайрыла турган болсок, совмещенный душ жана ажатканасы жайгашкан. Андан түз өтүп келе берсек, бул жакта ушундай кенен залыбыз жайгашкан. Негизи эскертип кетүүчү нерсе, бул хрущевка экинчи серия деп аталат экен. Ээсинин айтымында, ушул хрущевка экинчи сериясы кандай планировка менен салынса, ошонусунан өзгөргөн эмес. Андан кийин ушул залдан биз бул бөлмөгө кире турган болсок, бул атайын кожойкелерибиз үчүн чай кухнясы, мындайча айтканда, чай иче турган жери. Кухнябыздын маңдайында ушундай кичинекей бир нерселериңиздерди коюу үчүн кладовкасы да жайгашкан. Залдан түз өтө турган болсок, бул жакта дагы бир ушундай уктоочу бөлмөбүз. Бул жагын өзүңүздөр көргөндөй, двор жакты карап, жайкысын салкын, сонун көрүнүш. Албетте, бул жерде ушундай балконубуз дагы каралган. Бул квартирабыз жалпы аянты 40 метр квадрат экен, эки бөлмөдөн турат. Ээсинин номери, эгерде ээси менен байланышам десеңиздер, ээсинин номери 0777 47 30 25 номерине чала бересиздер.